ошордо саясий Кыргыз тил илиминин негиздөөчүсү, кыргыз жазма адабиятынын баштоочуларынын бири, акын, драматург, мамлекеттик жана коомдук ишмер, биринчи кыргыз профессору Касым Тыныстановдун 120 жылдыгына карата Баткен мамлекеттик университетинде иш-чара уюштурулду. Иш-чарага окуу жайдын окутуучулары, студенттери катышты. Кыргыз алифбесинин негиздөөчүсү катарында кыргыз элинин тарыхында улуу бир жол калтырган Касым Тыныстановдун көөнөрбөс эмгеги ар дайым жаштар үчүн үлгү катарында саналат. Баарыңыздарды ушул бир иш-чаранын катышуучуларына терең ыраазычылык билдирип, иш-чараны ачык деп жарыялайбыз. Касым Тыныстановдун 120 жылдыгына карата Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил комиссиясы тарабынан атайын көңүл бурулгандыгы дагы бул жөн жерден эмес. Касым Тыныстанов улуу тилчи, адабият баштоочулардын көч башында турат, драматург, коомдук ишмер, кыргыз алифбесин түзүүчүлөрдөн мына ушундай олуттуу иштерини жаш муундарга жеткирүү максатында бүгүнкү иш-чараны уюштурдук. Манастан кары чыгып беттине, чары чыгып көзүнө, ошондо кошойгоң айтып атурганы, о күрпөгүм күндөй турганда, көлүктү кантип берейин, күчөгөн экен буга. Касым Тыныстанов Залкар инсан аталышындагы адабий кеченин жүрүшүндө ак жеринен күнөөлөнүп 37 жашында шейит кеткен кыргыздын чыган уулунун өмүр таржымалы 3 тилде баяндалды. Ал аз өмүрүнүн ичинде элдин сабатын ачууга зор эмгектерди жасаган. Алгачкылардан болуп жаңы алфавитти түзүүдө тилдин тыбыштык системасын, анын өзгөчөлүктөрүн эске алуу зарылдыгын билип алфавитти жараткан. Өзүнүн изденүүлөрүнүн негизинде атайын окуу китептерин басмадан чыгарган. Касым Тыныстанов являлся комиссаром народного просвещения Кыргызской АССР. Ал эң биринчи кыргыз агартуучусу, кыргыз тили, кыргыз билиминин түптөөчүсү катары тарыхка кирген. Андан кийин анын репрессияланышы ошол мезгилдеги бардык башка өзүнө окшогон мамлекеттик саясий ишмерлердин катарында да репрессияланган. Ошол кезде мына ошондой чыган инсандар көп болуп алардын иштешине шарт жок болсо, бүгүнкү күндө абдан шарт бар, бардык мүмкүнчүлүк бар, бирок ошондой иштей турган, ошондой бир чыган адамдардын жок болуп жаткандыгы өкүнүчтүү. Кыргыз тил илимине негиз салуучулардын бирөөсү акын, драматург, коомдук ишмер Касым Тыныстанов жөнүндө сөз кылганыбызда, кыргыз интеллигенциясынын алгачкы өкүлдөрү катары Касым Тыныстановдун кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүндө өзүнчө мамлекет болуп калыптанышында, ошол эле чөйрө илимий чөйрөдө, адабиятта, драматургияда, проза жанрында Касым Тыныстановдун кыргыз эли үчүн, кыргыз мамлекети үчүн жасаган ишмердүүлүгү ополтоодой. Касым Тыныстановдун ири илимий жетишкендиктерин кийинки муунга жеткирүү үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин мамлекеттик тил комиссиясы тарабынан 120 жылдыгы жер-жерлерде белгиленип жатат. Анын эмгектери өчпөс эмгек сыяктуу кыргыз тарыхында таамай сакталып, түбөлүк көөнөрбөс казына катарында пайдаланыла берери талашсыз. Каныша Яшымова, Максатбек Акылбеков, Алтын бешик жаңылыктары.